Бул балдар жаңы жылга Аяз атадан айфон же балаты сурашпайт. Балдар болгону үйдүн жылуулугуна, кийими бүтүн курсагы ток болгонуна бактылуу болушат. Супер ТВнын бул жолку каарманы Сокулуктун Токбай айылынын тургуну 35 жаштагы Карылгач Мамбеталиева. Эң калган тамды оңдоп түзөп, үй кылып жашап алган ал жолдошунун 3 баладан баш тартып кеткенин айтат. Карманыбыз өз баянынын башында бала чагы татаал өткөнүн айтты. Мен ушу Сокулук районунда эле ушул эле айылда төрөлгөм да. Анан кийин ушул айылда эле чоңойдум. Өзүм мындай эле аябай начар эле семьяда өстүм да. Анан кийин атам өтүп кеткен. Анан детский домго да ушул барып, ошол жакта да өсүп калдык да. Бир туугандар менчи. Анан кийинчерээк кайра келдик бияка. 6 бир тууганмын. Азыр баары эле ушу өзү менен өзү. Мамам да ушу оорукчал болуп калды, бизди багам деп элечи. Төшөктө азыр постоянно больницада. Постоянно лечение кылып турушат. Ошо анан бияка мага келип каралашкан деле киши жок. Азыр 3 балам мен өзүм эле. Ошо пособияга чыгардым ошо 3-3 жакында эле. 2 ай, 3 ай болуп калды. Анан эптеп септеп эле жайында малина терем, ошентип эле багып келатам, өзүм эле тырмалымда эле. Күйөөм болсо ошо эме кылып койду, эми отказ кылып эле койду да, мындай мындайча айтканда ошо мен бага албайм деп эле койду. Ошо үйлөнгөндөн кийин ичкен адамчы мындай ойлонбойт экен да эчтекеничи, багайын деп деле ойлобойт экен. Мейли эми балдар үчүн деп жашайын десем, мен кыйналып кеттим да. Анан азыр эми ичпей калгам бирокчу. Азыр уже мен отказ кылып койду, балдарга мен жардам бере албайм, мен өзүм жумушу жок жүрөм, мен өзүм араң жүрөм деп койду да. Мен чалсам уже азыр албайт телефонумду. Например, нан алып кел, памперс алып кел деп айтасың мисалы бала десем, каяктагы дейт. Жок, мен эчтеке эмете албайм. Сен менден үмүтүңдү үзө бер деп койду да эми. Мындайча айткандачы. Эми башында күтүп жүрдүм. Аябай күтүп жаман болуп, ыйлап жүрдүм. Эми азыр уже күтпөй деле калдым. Уже азыр эми күткөндө уже ушундай сөз туккандан кийин уже күтпөй калат экенсиң да. Сизге эч кандай баягы кол тийип андай болгон жок беле? Эми ичкенде үйдүн ичине суу төгүп салчы, мисалычы. Ар кайсы нерсени кылчы да. Уруп салчы. Ал урганда балдарым бурчка тыгылып калат. Боюнда бар кезде деле ичкете. Ушундай күндөр болду. Анан бул балам да ошо эме болуп төрөлдү да. Ошо аябай жанагы катуу ойлонгонго, нерв болгонго баланын башы эме болуп төрөлдү да. Оорукчал болуп төрөлдү. Мен диагноз коюшту. Мээсинин кан тамырлары ичкерип кеткен деген эме койду. Иши 3 диагноз койгон да. 3 баланын апасы балдарын багуудан качты деген жолдошу менен кандайча таанышып калганын мындайча эскерди. Мен шаарда базарда иштеп жүрчүмүн да. Базарда иштеп жүрүп ушу шаардан эле таанышып калдык. Шаардан таанышып эле анан ушу Жумгалга тийдим. Жумгалга тийип шаарда эле жашадык. Шаарда жашап жүрүп анан кийин иштечи эмес, ушинтип эле кыйнап элечи мени. Ишчи. Анан кийин мен өзүм эле күч келди да, аябайчы өзүм эле иштеп, постоянно ушу эптеп эле ушу балдарды эптеп тамак аштан камсыз кылып өзүм эле ушинтип келатам. Квартирадан квартирага көчүп. Бирде бир квартирада жашачумун. Аерден чыккыла дегенден бирөөнүн эшек арабасын сурап алып, мындай айткандай эми жашырганда эмне квартирадан ошол жактан эшек арабасын суроп алып ушул жерге көчүп келдим. Бир жөн эле мындай топурак болчу да, жөн эле эчтекеси жокчу. Ичин баары бутылка, ушу каралбаган үй болчу. Анан айла жок, балдар менен какып барам, барып бата турган жер жок да, балдар менен азыр эч ким деле батырбайт да. Бирди жыйнадым, бутылкалардын баарын тыштадым, анан бирөөлөрдөн ушу мондай кесиндүү линолеумдерди сурап келдим, салдым.
топурактан мына астычы. Мына жетпей калган жердин паласын мен жаап койдум. Анын аргас жактан ушунтип эле тийин алып келем, муну алып келем, ушунтип чогултуп, чогултуп, ошо эми азыр ушулар менен эптеп ушунтип жашап атам. Анан кийин бир жерде жана кичинекей үй турат го, ошол жерде алкаштар жашайт экен. Бул үйдүн ээси жок беле? Ошо мен келген убакта жок болчу. Анан кийин эми пайда болуп калды. Постоянно мас болуп келет, күнү түнү мас болуп келип эле ишти такылдатып эле нан берип кой, чай берип кой дейт. Эки башка комнатасында жашайт. Тиги жана бир кичинекей комната бар, ошол жерде жашайт да эсичи. Эми качан чыгып кет деп айтат деп эле анан эчтеке дей албайм да. Нан бер десе нан берем, чай бер десе чай берем, кайнатып берем. А чыгып кет десе азыр балдар менен кайка барам мисалычы. А отурам ушинтип эле корунуп коюп элечи ошол эмеден. Анан эптеп унга деп кичине акча чогултуп атсам анын бирден көзүм мындай болсо эле үйгө кирип үйүмдү аңтарып теңтерет. Кимиси болбосун. Бир да забор жок да, биягы да ачык, тиягы да ачык. Бир нече адам бар? Бияка өтөт, тияка өтөт, бияка өтүшөт. Анан кирип келсем бир күнү наным жок, урдап кетет. Бир күнү тийиним жок, бир күнү ошо могу кийимдеринин баарын чачып. Ошонун эң астына кап койгом да унга деп 500 сом ошо чогултуп койгом, ун алайын деп. Анымды да урдап кетиптир. Күн болсо күн, түн болсо түн, эшигимди тыкылдата берет. А мен корком, мен жаңгыз бою жашагандан кийин коркуп келсин да. Эшикти илеп алам могу ичиненчи. Анан эшикти илеп алам, анан тыкылдатат. Чай берип кой, анан 20 сом берип кой, кайяктагы 20 сом менде десем, сен кантип мага 20 сом бере албайсың, 20 сом бер, 100 грамм ичем дейт. Канча жашта ал киши? Ал киши бир 50-дөн өтүп калган го, 54-төр болуш керек. Ушундай эле так да. Анан ошентип эле балдар менен корунуп эле ушинтип эле жашап атам. Мамбет Алиева балдар алардын тамак ашы саламаттыгы деп жүрүп өзүнүн ден соолугуна көңүл бурулбай калганын айтат. Анан өзүмдүн да азыр көзүм бир көзүм ушу кичинекей көзүм кези менен баштап эле ушу лечение кылам да. Эми азыр каражатым жок, ошо лечение кыла албай атам. Азыр бир көзүм уже вообще мындай көрбөй калды да. Көрөт бирок мындай эле мутно көрөт да кичинекичине. Анан уже көздөн баары эле эмне биркен турбайбы, ошо көз кулакка кетти, уже тараптын баары уже күндөн күнгө күчөп атат да. Оң тарабыңызбы? Ошо оң тарабым ооруйт. Анан негизи муну лечение кылып турбасаң экинчи көзүң өтөт деген да. Уже экинчи көзүм да кичине мындай мутный болуп баратат да. Анан азыр ошо лечение кылганга каражатым жок, больницага да бара албай атам. Ушу балам менен эле үйдө кайяктан эч жака бара албайм да. Анан баягы аябай катуу суук болду. Бул тенди сайсам өлө свет жейт да. Анан сайбай койсом балам ооруйт. Больницага жатып чыктым. Муну кыздарымды бирөөнүн үйүнө калтырып койгом. Болсам үйгө жатып чыктым. Балама суук тийгизип өпкөсүнө суук тийип калыптыр. Могу жерде жатабыз да. Анан эми кыйратканда эле төшөгүм жок да, салсам все равно могу жерден эме өтөт экен да, сыз өтөт. Анан балама суук тийип калыптыр. Шаарга квартирага чыгып кетейин десем, мисалы мен шаарда квартиралар төлөй албайм да, аякта 5000, 6000, 7000 ушундай экен. Шаардан да карап көрдүм квартирачы. Ошо шаардан чыгып калабы деп. Бирок бала менен отургандыктан мен иштей албайм да азырчы. Анан азыр ушу только пособиянын көзүн эле карап калдым, 2600 сом алам. Анан баягы эки айга бир келиптир. Анан аябай сүйүнүп барып ун алдым биринчи очередь балдарым. Нан жок болсо ыйлайт да, ачкабыз, мама нан жейм, чай ичем деп. Май алдым биринчи очередь эле. Анан рожкилерди алдым, куруп берип турайын депчи. Үч бала менен кайын журттурга бир туугандарыңа деле батпайт экенсиң деген ал, кайын журтум үчүн эчикме эмесмин дейт. Азыр эми уже бир туугандарыңа барсаң эми алар эми келип бир нан алып келип берип коеюн деп деле эметпейт. Өз жолу менен кетишкен да? Баары өз жолу менен кеткен. Экөө нарында. Алар бияка таптак деле келишпейт. Бир байкем бар. Кайын журтуңузчу? Кайын журт жагынан вообще өмүрүндө мындай бир поддержка болгон эмес. Кандайсың деп келип деле сурап койгон эмес. Чалып турушабы? Чалбайт. Балдарыбыз бар эле, неберелерибиз бар эле. Анын эми чалганда мамасы өтүп кеткен ал баланынчы. Атасы бар. Атасы болсо атасы, балдары эч кимиси мындай эми бар экен, мен жоктой эле сезишет. Мен жокмун да эми аларга.
бар деп эсептешпейт да. Андан ары ал балдарынын каалоосун ишке ашыруу үчүн каражатым жок болуп калат, муну алар түшүнөт, деди капалана. Чоң кызым 9 жашта, мунум 4 жашта, мунум уже 6 ай болуп калды, 5 айдан 6 айга кетти да. Даже мен мисалычы азыр жаңы жыл келип атат, мама кыргыз көйнөк дейт. Кыргыз көйнөк подаркага акча дейт, аны алып бере албайм. 150 сом мама подаркага дейт. Какта 150 сом, эми сен быйыл барбай эле койчу, эмдиги жылы амири чоңоюп калат, эмдиги жылы сонун көйнөк сатып берем деп алдайм. Ушинтип эле келдим. Былтыр болсо былтыр деле алып бере алган жокмун. Былтыр алып бере алган жокмун, былтыр деле ушинтип жанагы актан жетпеген оокат болуп атса, анан кийин анан мама мен врач болуп иштейм, чоңойсом деп чоң кызым айтат, мен сиздин көзүңүздү айыктырам дейт. Анан постоянно колго кир жүйм да. Анан мама сизге автомат машина сатып берем дейт. Атам сиздин кулак мениңизди жей берет деп эле уже кичинекей кезинен эле бышып калышты, бүт түшүнүп калышты ужечи, баарын түшүнөт ужечи. Ажырашып эле жашабай эле койгонуңуз эле жакшы деле айтат. Балдар деле сезет да. Кийим кечек эми мен ар кимден сурап келип кийгизем, чынын айтканда. Кызым бутуна бирөөнүн барып сурап келип школго кийгизип атам. Кошуналардан кимдин билем да, эми кимдин кызы канча да бар, эски кызлар десем карап көрөйүн дейт, беришет. Беришет. Буга деле беришет. Буга вообще эчтеке сатып берген эмесмин, буга деле беришет. Баары эле сурап келем. Тигиден сурап келем, будан сурап келем. А өзүм кийим жөнүндө ойлобой деле калгам. Бир куртканы бир 5-6 жыл мурун алдым эле. Бери айрылып калса берин жамап коем, бери айрылып калат берин жамап коем, ушинтип кийип келатам. 5-6 жыл болуп кетти окшойт. Андан соң бизди карап камерага суктанып, мен да сүйлөйм деген кыздар менен маектештик. Рада, канча жаштасың сен? 9 жаштамын. Канчанчы класста окуйсуң? 3-чү. Кандай окуйсуң? Жакшы окуйм. Кайсы сабакты жакшы көрөсүң сен? Математика. Жакшы чыгарасың. Ага. Жаңы жылга даярдан атасыңарбы? Мектепте. Концерт. Ардайсыңбы? Ага. Эмнен ардайсың? Барбай калдыңбы? Эмнеге барбай калдың? Жол керек болбой калыпты. Айтып берчи өзүң эле. Жол керек болбой калды. Канча күн болду барбаганыңа? Кечөөнү барбагам. Аяз атага ишенесиңби? Ишенбейсиңби? Негизи эле кандай подарок алгың келип атат? Билбейм. Концерт койгондо ырдайсыңбы, бийлейсиңби же эмне кыласың? Бийлейм. Кайсы бийди бийлейсиң? Кыргыз көйнөккү бийлейм. Көйнөк алдыңбы? Канча жаштасың сен? 4 жаштамын. Молодец. Аяз ата келет дейт го жаңы жылда, э? Билесиңби Аяз ата келерин? Кандай подарок алгың келет Аяз атадан? Подарок, кандай подарок алгың келет? Кандай подарок алгың келет Аяз атадан? Кучак. Дагы? Көйнөк? Сонун э? Барбинкиндей көйнөк, э? Билесиңби Барбинин көйнөгү кандай? Билем. Кандай эле? Розовый, э? Чоң, э? Сарфыраган, э? Кандай көйнөктү болгуң келет, э? Обам. Молодец. Сен апаңа жардам бересиңби? Обам. Эмне кылып жардам бересиң? Бутуңу кармап жүрөт. Кел мындай отур. Мындай отуруш. Апаңа, мамаңа эмне кылып жардам бересиң? Жана. Мамама эмнеле жакташысып жардам берем. Баланы каяйм. Яда жекеме жардам берем. Рада жекеңе эмне кылып жардам бересиң? Яда жекеме шакташы дегенде шакташып берем. Молодец. Дагы?
каарманыбызга жардам берүүнү каалагандар экрандагы номер аркылуу байланышса болот.